Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле «Базар жок» каналы. Бүгүн 25-июня 2023-жыл. Мен сиздерге 6 сотоктон эки сатылуучу участок көргөзмөкчүмүн. Биринчи эле болуп баруу жолун түшүндүрөйүн. Азыр мен турган жер час пик, тагыраак айтканда, Фрунзе көчөсү жана Гагарин көчөсүнүн кесилишинде турам. Ушул жерден түндүктү карай барсаңыздар, катарда биринчи айыл Селекция айылы. Ошол Селекциядан оң тарапка карай жүрсөңүздөр, Южный дачада сатылуучу 6 сотуктан эки участок жайгашкан. Ал жерге чейин бул жерден жүргөн маршрутка, ой, таксилер бар, туугандар. И чыгышырактан совхоз Фрунзе тарап менен деле кирсеңиздер болот. Эми бар калган маалыматты бир чекеден берейин, туугандар. Мынакей, туугандар, келүү жолун түшүндүргөнчө, бүгүнкү чыгаштагы сатылуучу жер участокко да жетип келип калдым. Бир эмес, туугандар, катарынан эки жер участок. Биринчиси мынакей, бул кошунанын үйүнөн бул жерге чейин, мынакей, ушул жерге чейин. Экинчиси бир участок ортодо калып туруп, андан кийинки дагы 6 соттуктагы, 6 соттуктан эки участок, туугандар. Так, электр энергиясы бар экен, мечит жаныңыздарда, мектепке балдар Селекция, экинчи аты Первомай айылына барышат жана бул жактан маршрут күн сайын алып барып, алып келишет экен, туугандар. Южная дача, төртүнчү көчө, туугандар. Мына ушундай, электр энергиясы бар, суу мынакей, скважина бул жерден үйдүн жанынан чыгарылыптыр. Негизинен скважина менен чыгарып алышат экен элдин баары эле. И бир аз эле түшсөңүздөр, бул жакта мынакей полялар, кааласаңыздар, поля менен алектенсеңиздер болот. Мал бакканга деле ыңгайлуу эле жер, туугандар. Мынакей, тегиз, түз болгон, узун туурасы 20га 30 болгон 6 соток жер участогу. Чек араларын көрүп турасыздар, мынакей, байкалып эле турат жана кызыл китеп бар. Келсеңиздер, жер ээси дагы сиздерге чек араларын да тактап көргөзүп берет. Эң эле батыш чек арасы мынакей, бул жерден, мечиттин заборунан болуп калат экен. Дагы мечит кимге ушул жакындыгы жакса, сиздерге да өтө жакшы вариант, туугандар. Мечиттин жанында үйүбүз. Анан ары экинчи участокду көргөзөйүн сиздерге, туугандар. Мынакей, бул экинчи 6 соток жер участок, туугандар. Жанакы участоктон кийин эле бир участок бар, андан кийинки болуп калат. Чек арасы, түндүк чек арасы мынакей, могу арык сыяктуу жерден, түштүк чек арасы мына бул кошунанын пескоблогунун туурасынан, мындайынан болуп калат, туугандар. Бул деле мынакей, түз, тегиз болгон жер участок, 6 соток. Так, эмне маалымат дагы? Мынакей, көрүп, азыр да бир аз байкап, анализ кылсаңыздар болот. Негизинен келип дагы көрсөңүздөр, мынакей, мечитти жакын, жакшы, тынч жерлердин бири экен, туугандар. Мынакей, бул жагы эле мынакей, полялар бар ал жагында. Мына ушундай. Так, бул жер участоктун баалары ар бири: анысы 600 000, мунусу дагы 600 000 сом. Кааласаңыздар, экөөнү алыңыздар, хозяини бирөө, өз өзүнчө кызыл китептери, туугандар, өз өзүнчө. И бир аз сүйлөшүү болот, туугандар. Анан достор менен, группалар менен бул видеолорду сиздер бөлүшсөңүздөр, мага, бул участок ээлерине чоң жардам берген болосуздар. Анда эмесе, мен сиздер менен коштошом. Кийинки чыгарышка чейин, туугандар, саламатта калыңыздар.